Урматтуу мекендештер, ушу 13-апрель быйылкы жылкы датага биздин республикада дагы 42 жаңы COVID-19 коронавирус инфекциясы менен жугузуп алган оорулар, жугузуп алгандар катталды. Алардын ичинен Бишкекте 10 адам, Чүй областынан алты, Нарын областынан тогуз киши, Ош областынан тогуз, Ош шаарынан беш киши, Жалал Абад областынан эки киши жана Баткен областынан бир киши коронавирусту жугузуп алгандыгы аныкталып атат. Жалпы жону менен Кыргыз Республикасы боюнча 419 оору, жугузуп алган оорулар катталды. Жалпысынан Жалал Абад областында 91, Ош областында 128, Ош шаарынан 59, Чүй областынан 27, Бишкек шаарынан 69, Баткен областынан беш, Нарын областынан 34, Ысык Көл областынан алты адам ушу ковид менен жугузуп алышты. Бир сутканын ичинде стационардан 13 пациент айыгып чыгарылды. Жалпы жону менен республика боюнча башынан 67 пациент айыгып, сакайып, аман эсен үйүнө чыгарылды. Ушул эле учурда медицина кызматкерлери 16 учуру катталып, тогузу Бишкек шаарынан, төртөө Ош областынан, экөө Ош шаарынан, бирөө Баткен областынан катталды. Башынан бери келаткандан ушу медицина кызматкерлери ооруп калган, жугузуп алган учуру 79 учурга барып калды. Жанакындай жугузуп алгандардын арасынан 224ү аял кишилер, 195и эркектер.